Жалпы көрүүчүлөрдүн көңүлүн көтөрүү үчүн ошон менен бир катар өлкөбүздүн коопсуздугун сактап элге сонун бир чыгармаларды тартуулап параттардын көркүн ачып келген кадырлуу конугубуз студияда орун алды. Анда эмесе кайтаруу жана күзөт департаментинин аскердик оркестрдин старшинасы прапорщик Азамат Маматсабыр уулу мырза биз студияда. Саламатсызбы, сымантаңыз менен. Рахмат. Ушул мекендин ынтымагын, биримдигин ар тараптан көзөмөлдөп, анын баягы тынчтыгын сактап келгендерге ыраазычылык билдиребиз. Таңертең убакыт бөлүп берип келгендерге ыраазычылык билдирели. Ал эми жалпы ушул ишмердүүлүгүңүздөр, иштер тууралуу сөз кылсак, баягы кайтаруу жана күзөт департаменти аткарган иштер жана учурдагы сиз жасап жаткан эмгектер тууралуу. Кайтаруу жана күзөт департаменти бул абдан тарыхы чоң аскердик бөлүктөрдүн бири. Анын ичинде бул аскердик бөлүктүн өздүк бир багыты бар. Ал соттолгондорду жана камакка алынган адамдарды айдап, коштоп жүрүү максатында аткарат. Ошол аскердик бөлүктө оркестр бар. Ошол оркестрде кызмат кылабыз. Баягы негизи мындай караганда аскердик кесип менен бул музыка мындай бир үстүнөн караганда такыр экөө эки башка кесип да. Айкалышпагандай жерде. Айкалышпаган нерсе. Бирок баягы орустардын бир улуу полководецы Александр Суворовдун бир айткан сөзү бар. Музыка удваивает, утраивает армию депчи. Бул музыка деген бул армияга дух берип ошондой бир максаты чоң бир кесип да. Ошол жагынан бул музыка менен армиянын ошондой бир кайра бул бетинен караганда абдан сонун бир айкалыш болот да. Туура, анткени биз тарых барактарынан карап отурсак, биздин заманга чейин, биздин заманда болобу, баягы кандай гана согуштар болбосун, аскердик баягы тирешүүлөр болбосун, керней сурнайлар менен адамдын баягы ички сезимин ойготуп, мекен болгон сүйүүсүн, духун ойготкон нерсе булардын баардыгы тең музыкада. Ал эми сиздин ишмердүүлүк боюнча мисалы кайтаруу күзөт деп калбадыкпы? Кайтаруу күзөткө баягы аскерге негизинен 18 жаштагы жаш уландар келет. Көбүн эсе басымдуу бөлүгү десек болот. Анан алар келип эле дароо эле ошондой баягы соттолгон кылмышкерлер менен биргеликте иштешкенде өтө эле оор болсо керек. Алдын ала аларды психологиялык жактан даярдоо иштери, баягы аскерлер канча убакыттан кийин даяр болуп өзү ошо кайтаруу ишине чыга баштайт жана ошондой эле баягы түрмөлөрдө жана башка жерлерде кайтаруу кооп туракта болсо керек жаштар үчүн. Бул тандоо туру деген негизи бул военкомат деп коесу, ошол жерден эле башталат да. Баягы адамдын ошол аскерге келчү баланын психологиясы ошол жактан эле башталып каралып келип, анан кийин биздин аскердик бөлүккө түшүп, ошол жерден атайын даярдыктарды өтүшөт. Даярдыктарды өтүшүп, анан кийин ошол балдардын арасынан дагы бөлүнүп, ар бир взводдорго бөлүнүп, анан кийин ар бир багыт боюнча булар өздөрүнүн жумушун алып бара башташат. Баягы тарых барактарынан окуп калганда бар да, Омар Хайямдын убагында да айтылган кептер бар экен, азыр жаштар башкача депчи. Мурункудан таптакыр башкача. Бул баягы 15-чи кылым. Андан мурунку тарых барактарынан карасак, же негизи эле адам баласы да баягы түптөлгөндөн тарта эле ушул жаштар башкача болуп, алар өзгөргүсү, өнүгүсү келгенденби, ушундай боло бергенден жашоо өзгөргөнбү деп да ойлоп кетесиң да. Мисалы, бүгүнкү күндүн жаштары чындап эле башкача болсо керек. Сиздер барган убакыт, сиздер көргөн доордон анан жаңы келген ошо курсанттар тууралуу сөйлөсөң. Эми бул баягы адам баласынын өзгөрүүсү, бул баягы замандын талабына жарашат, замандын талабына ылайык, бул биз өзгөрүп турат экенбиз да. Ошол эле өткөн кылымдарга салыштырмалуу, мисалы үчүн азыркыларга караганда баягы ошол эле убакта прогресс, ошол эле убакта баягы цифровизация, ошол нерсеге көбүрөөк өтүп баратабыз да. Ал эми баягы эменин балдардын психологиясы чынында баягы же намысына тийип айткандай болбойм, бирок психология жактан бир аз төмөндөп жабыркап бир аксап баратабыз да. Себеби
мурун патриотчулук сезим күчтүүрөөк болсо керек да. Азыр бир аз төмөнүрөөк деп айтмак. Анткени баягы кыргыз калыптангандан тартып эле айтылган баягы макал лакаптар бар эмеспи? Ошондо айтылган экен да, атасы болушчак, баласы ылак болот депчи. Анан бүгүнкү күндө коомдо чындап эле баягы болушчак ата-энелер көбөйүп баратат. Аны мойындашыбыз керек. Же болбосо ошол себептен болуш керек. Бирок дагы бир мактап да кетчү жагы бар. Аскерге жаңы келген баланы баягы биз көрүп турабыз да. Бир жыл азыр кызмат бир жыл, ошол бир жыл убакытта биз көрүнүп турат да. Жаңы келгенде бала кандай эле ошо аскердик кызматты өтөп бүтүп кетип атканда ошо балдарды көрүп суктанасың да, ушундай бир зыңкыйган бир азамат эр жигиттер чыгышат да. Бул абдан бир жакшы нерсе. Негизи аскер бул эркек балага керектүү тарбия, тарбиялык мектеп болот экен. Ошон үчүн да айтып койсо керек э, ата-энеңдин, керек болсо жеген тамак ашыңдын, айылыңдын, дос курдаштарыңдын баягы баа баркын билем десең аскерге бар депчи сөзсүз түрдө. Демек баардык нерсенин баягы мектеби десек болот да. Ал эми ошондой баягы жалпы иш менен ошол музыканы дейбизби, маданиятты айкалаштырып алып жүргөнүңүзгө канча жыл болду? Негизи эле музыкалык билимиңиз барбы же ошол жактан үйрөндүңүз беле ушул тармакты? Музыкалык билим бар, билимим бар. Бирок баягы ортодон бир убакыт музыканы дагы жыйнаштырып токтотуп да койдум эле, баягы жашоо турмушка байланыштуу болуп. Анан кийин бир күндөрдүн биринде ошол эле чогуу окуп, чогуу эле жаныбызда ээрчип жүргөн бир байкелерибиздин сунушу менен ушул жакка бир жумуш бар, бир көрбөйсүңбү деп анан кийин мен да ошондо такыр ойлочу эмес экенмин, баягы ушул аскердик форма кийип иштеп калам деп. Мен үчүн абдан ушул аскердик кийимди кийүү чоң сыймык болду. Менин биринчи үйгө кийип барганда балдарым үчүн дагы абдан бир күтүлбөгөн нерсе болду. Анткени бул ушундай бир сүр, ушундай бир сый урматты талап кылат го форманы. Башка адамдар кийүүгө мүмкүн эмес. Жалаң ушул аскер адамдары, ушул тармакта алектенгендер гана кийинге мүмкүнчүлүк түзүлгөн да. Ооба, ал эми ошол кызматта иштегениме 4 жылдан ашып калды буюрса. Жакшы. Анда эмесе мүмкүн болсо таң эрте көрүүчүлөрдүн баягы маанайын көтөрүү иретинде дагы өзүңүз алып келген аспаптар менен бир керемет чыгармалар аткарып берсек. Үйлөмө аспаптар. Үйлөмө аспап бул флейта. Ушундан бир чыгарма аткарып берейин. Жакшы болот. Келде дейли. Таң эрте ошол жаңылышпасам Рыскбай Абдыкадыровдун Биз жолуктук чыгармасы. Бул флейта биздин жанакы сыбызгыга көбүрөөк жакыныраак. Ошон үчүн баягы көбүнчө фольклорго жакшы келген инструмент, Европанын инструменти. Ошон үчүн баягы Рыскбай атабыздын чыгармалары элге көп таанымал болгондуктан ушул инструментке абдан жакшы отурат дегенде. Чындыгында баягы керемет чыгарма десек болот, кайсыл гана аспапты болбосун дароо тааныйбыз го өнүнчү. Андыктан ошол негизинен үйлөмө аспаптардан канча түрүндө ойнойсуздар? Үйлөмө аспаптардын санап деле көрбөптүрмүн, бир 5-6 түрүндө ойносом керек. Ошол эле сыбызгы да. Ооба, ошол сыбызгы, чоор, чопочоор, чогойночоор, ошо саксофон, азыр дагы бир саксофондун башка түрүн өздөштүрүп атабыз. Жакшы. Баягы чыгармалар буларга салып аткарууда кыргыз чыгармалары, дүйнөлүк классиктер болуп
Баягы аткаруудагы мүмкүнчүлүк, шарттар, өзгөчөлүктөр болобу? Албетте. Негизинде баягы кыргыз чыгармасын, кыргыз музыкасы бул абдан дүйнөнү таң калдырган музыка да. Себеби баягы дүйнөдө ошол эле могул инструмент алалык, бул инструмент абдан көп нота жайгашкан болсо, ал эми ушунун эле жанаша турган сыбызгы инструментинде ушунун жартысы жарты үн коштоосу бар да. Ал эми ошол сыбызгы менен дүйнөнү таң калдырыш бул абдан чоң бир абдан чоң мүмкүнчүлүк керек да. Ошол үчүн кыргыз инструменттери өзү нерсе баягы улук, ал эми бул инструменттер менен кыргыз музыкаларын аткаруу дагы бир мисалы үчүн бул менен көп кыргыз эмелер музыкалар аткарыла бербейт. То есть аткарылат, бирок бул инструменттен жакшы саксофон кыргыз музыкасын жакшы жеткире албай калат деген нерсени айткым келип атат да. Жакшы, баягы айтканыңыз чындыгында баягы чопочорду көрүп эл таң калса керек э. Ал жерде баягы жыртыкча тешчелерин бүтөп эле үн чыгарып кетти алдык. Ошол эле чоподон эле алып эле жасап туруп эле ойногон бул. Бул да биздин элдин баягы эң байыркылыгынан, анан маданияттан кабары бардыгынан да кабар берсе керек. Эң сонун анда эми саксофон деп сөз кылып калдык, саксофондон окууда бир чыгарма аткарып атсак. Бул аспаптын өзгөчөлүгү тууралуу сөз кылсаңыз, анткени баягы дүйнө коомчулугу бир сүйгөн аспаптардын бири, өзгөчө үн берет. Бул эмени көбүнчө баягы айтып калат, саксофонду ойнойм десем, а баягы пирамидадагы ойногонбу депчи. Баягы илгери ошол саксофонду ошо бир эле музыка менен тааныйбыз да. Илгери пирамида телеканалынан көп берчү ошол музыканы. Бул инструмент Адольф Сакс деген америкалык музыкант ойлоп тапкан. Көбүнчө ошо Европа музыкасында көп ойнолот. Көбүнчө джазовый чыгармалар ойнолот. Эми ошол саксофондо ошол эле кыргызча музыканы аткарып бергенге аракет кылайын. Баракелде. Чыгарма керемет аткарып болду. Таң эрте жалпы көрүүчүлөрүбүздүн маанайын көтөрүү үчүн атайы биздин студияга келген кадырлуу мейманыбыз, коногубузду дагы бир ирет эсиңиздерге салып өтсөк, кайтаруу жана күзөт департаментинин аскердик оркестрдин старшинасы прапорщик Азамат Мамат Сабыр уулу мырза биздин студияда. Ал эми Азамат мырза, ошол аскер жаатына кайтып келсек, баягы парадтарга катышып, жалпы эл чогулган жерлерде элдин маанайын көтөргөнгө дагы катышып келсеңиздер керек. Албетте, чоң оркестрлер, оркестрдин топтому болот, чоң парадтарга катышып турабыз. Ал жакта бүткүл аскердик оркестрден топтому, кошулмасы деп айтсак болот, ошол жерден ошентип чогулуп турабыз парадтарга. Жакшы, баягы аскердик, өзүңүз айтып калдыңыз, аскердик форманы кийүү бул баягы кыялыңызда, пландарда бар беле? Анткени өзүңүз ушул музыкалык жаатта билим алып, ушул тармакта келе жатып, анан бул тармакка өтүп кеттиңиз.
Чынында баягы эми кайсы эркек ушундай бир аскерлик кийимди кийгиси келбесин. Туура. Бирок кыялында бар болчу, бирок ушинтип кийип, кызмат өтөп, ата мекенге кызмат өтөп калам деген такыр ойго келген эмес чынында. Жакшы. Негизинен баягы аскерге жөнөтүүдөн баягы акыркы мезгилдерде баргандар азыраак болуп атат. Деп айтылат да аскергечи ата-энеси көп учурда алып калуунун жолдорун көрүп анын баягы башка багыттарын уктарын караштырат деп. Мисалы өзүңүз карап өтсөк, баягы бир туугандар арасында ага инилер же болбосо балдарыңыздардан аскерге жөнөттүңүздөрбү? Ушу менин кийим кийгенимди көрүп мен чоң уулум аскерге барам деп турат. Албетте мен каршы эмесмин, баягы жана эле айтып өтпөдүмбү. Бул аскер деген аскердик кызмат бул эркек бала үчүн абдан бир чоң бир мектеп болот экен деп. Ошондой. Жакшы. Ыраазычылык билдиребиз. Негизинен ошол жалпы мекендин биримдигин, ынтымагын сактап жаткан силердин ишиңиздер өтө баягы жогорку иш деп айтсак болот. Чындыгында ошол өлкөнүн тынчтыгы биримдиги бардык нерседен жогору турат. Ар бир жаран ошол атуул мекенге кызмат кылам десе сөзсүз түрдө баягы колунан келишинче шартын түзүп бериш керек. Бүгүн баягы жаңы дагы термин дейбиз, жаңы сөз да пайда болуп калды го. Мекенди коргош үчүн сөзсүз түрдө аскерге баруунун кажети жок деген дагы нерсе бар да азыр жаштар арасындачы. Буларга кандайча жооп берет элеңиздер? Эми азыр баягыдай согуш болуп аткан маал эмес деп өзүбүздү сактап ушундай бир убакыт болуп калды го азыр. Албетте, ата мекенге кызмат кылуу сөзсүз аскерге баруу шарт эмес. Бирок ата мекенге болгон кызмат сүйүү бул адамдын өзүнөн башталат да. Баягы ошол эле көчөдө өзүн өзү алып жүрүү, коомдук жайларда алып жүрүү бул албетте эле бул мамлекеттин ар бирибиз мамлекеттин жүзүбүз да. Ошол эле ошол нерсени мамлекетке кызмат кылуу деп эсептейм да. Баягы сен кайсыл жерде болбо, кайсы чет мамлекетке барба, сени көрүп, сенин мамлекетиңди, сенин элиңди, жериңди тааныйт. Ошол эле сен ата мекенге кызмат кылып атасың. Себеби сен атын чыгарып атасың, таанытып атасың. Ар ким өз тармагынын мыктысы болсо, э? Ооба. Өзүнүн тармагынын мыктысы болуп, ошо жасаган жумушунун майын чыгара, кырын чыгара жасаса, ошол деле мектепке кызмат. Эң сонун ыраазычылык билдиребиз. Анда эмесе ушул таң эрте келип убакыт бөлүп, жалпы ушул кайтаруу жана күзөт департаменти тууралуу, андагы айкалышкан музыка тууралуу маалымат бергениңизге ыраазычылык билдиребиз. Анда эмесе биз эфирибизди жыйынтыктайлы бир соңку сөздөрдөн сунуп өтөлү силерге. Жалпы көрүүчүлөргө ушул аскерге чакырык иретинде анткени баягы өлкөбүздө жазында жана күзүндө чакыруу башталат эмеспи? Буюрса жазга аз калдык. Өлбөгөн жанга жаз келет деген сөз бар кыргызда. Бир айдан соң жаз келет экен. Кудай буюрса ошо жаз да келип калды. Ошо сиз айткандай өлбөгөн жанга жаз келет демекчи, баягы кышты да өткөрүп атабыз буюрса. Эми элибизде, жерибизде тынчтык болсун. Ата-эненин көз жашы тамбасын, мекенибизде коктор атылбасын, ар дайым тынчтык болсун, элибиз аман болсун, жерибиз аман болсун. Эмне демекчимин, аскерге барыш керек. Ошол эле мен дагы бир тактап айтмакмын, дагы бир бекемдеп айтмакмын, эркек бала үчүн бул аскер чоң мектеп. Эң сонун ыраазычылык билдиребиз. Кадырман телекөрүүчүлөр, бизге келген таңкы мейманыбыз, коногубуз кайтаруу жана күзөт департаментинин аскердик оркестрдин старшинасы прапорщик Азамат Мамат Сабыр уулу болду. Биз көрсөтүүбүздүн жүрүшүн алдыны көздөй улан термекчибиз.